2023 жыл 21 март Талас облусунда болду. Ушундай трагедия. Оо. Жок, жок. Жирди жатсын жалкот. Кана берип кичине кейин кана. Светофор ичине кошулуп жүрөт экен да. Светофор өчөт да. Өчпөктү. Светофор өчмөктөй. Подожди, мой, история качан болуп тур эй. Сен көрдүңөр ба аварии? Точно алу? Бул жерден да 3-чү жолу аварий болчу. Менимче 2-чү окшойт да. 3-чү. Бул жерде бир полицейский турган болчу. Аны трактордун астында илгич чыгарган. Ошол да ошо полицейский илгип аткан болчу. Ошол. Аны жана баяда да ал дерге аварий болгон. Кайра да. Эки 23 жыл 21 март Талас облусунда болду. Ушундай трагедия. Оо. Жок, жок. Жирди жатсын жалкот. Кана берип кичине кейин кана. Светофор өчөт да. Өчпөктү. Светофор өчмөктөй. Подожди, мой, история качан болуп тур эй. Сен көрдүңөр ба аварии? Точно алу? Бул жерден да 3-чү жолу аварий болчу. Менимче 2-чү окшойт да. 3-чү. Бул жерде бир полицейский турган болчу. Аны трактордун астында илгич чыгарган. Ошол да ошо полицейский илгип аткан болчу. Ошол. Аны жана баяда да ал дерге аварий болгон. Кайра да.